Ассалому алейкум, туугандар! Талас-Бай микрорайонунан укмуштуудай жер сатыкка коюлду. Анда эмесе видеону акырына чейин көрүп, лайк басып кетиңиздер. Анда эмесе биз баштадык видеону. Шамшыкал менен Кудаш Кубаныч уулу кесилишинде, айланасы бүт пескоблок менен тосулган, өзүңүздөр көргөндөй, мынакей, бүт тосулган. Жанында кранда суу агат. Аянты 7 сотук. Фундамент куюлган, эски фундаменттин орду бар. Кааласаңыздар, ушул жерге там тургузсаңыздар болот, кааласаңыздар, жаңыдан бул четке фундамент куюп, өзүңүздөрдүн проектиңиздердеги тамды куруп алсаңыздар болот. Бул жердин ээси менен байланыш үчүн бул видеонун астында номерин калтырып кетебиз, ошого чалып байланышсаңыздар болот. Эмки видеонун чыкканча сак саламатта туруңуздар.